Сиз вирустарга каршы антибиотиктер жардам берет деп ойлойсузбу? Же суу канчалык көп ичсем ден соолугума ошончо пайдалуу дегенге ишенесизби? Бүгүн биз эң кеңири таралган мифтерди жокко чыгарабыз. Дарыгерлер эмнени сунуштайт? Окумуштуулар эмне деп айтышкан? Келгиле, чогуу билип алалы. Биринчи миф. Вирустарга каршы антибиотиктер жардам берет дешет. Адамдар ооруп калса, грипп ооруп калса, ОРВИ болсо дароо антибиотик ичкенге шашылышат. Бул туурабы? Антибиотиктер жалгыз гана бактерияларга каршы иштешет, вирустарга эмес. Ал эми коронавирус, грипп, ОРВИ, герпес вирусу бунун баардыгы вирустар болуп эсептелинет. Ал эми мен сиздерге бактериянын жана вирустун эмне айырмачылыгы бар экенин түшүндүрүп берейин. Бактерия деген бул өз алдынча жашай ала турган микроорганизм болуп эсептелинет. Өз алдынча эле башка организмге жармашпастан өзүнүн өмүрүн өткөзө беришет. Ага караганда ал эми вирустар паразиттер сыяктуу өз алдынча жашай алышпайт. Алар сөзсүз түрдө башка организмдерге жармашып гана жашашат. Мисалы үчүн адамдардын организмине жармашышат, же болбосо жаныбарлардын организмине жармашышат. Ал эми буга окумуштуулар эмне дешет? Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмуна ылайык алар айтышкан. Эгер антибиотикти ашыкча колдонсо, анда антибиотикке каршы туруктуулукту жаратат. Натыйжасында ооруларды дарылоого кыйындатат. Эгер сиздерге вирус жуккан болсо, анда жөн гана иммунитетти колдоо жана симптомдорду басаңдатуу маанилүү. Экинчи миф. Күнүнө 2 литр сууну ичиш керек. Көпчүлүк адам баласы күнүнө 2 литр сууну ичиш керек дегенге ишенишет. Чындыгын айтканда, суу керектөөсү бул адамдын салмагынан, жынысынан, жашынан жана анын активдүүлүгүнөн көз каранды. Ал эми окумуштуулар эмне деген? Эгер организмде жетиштүү суу болсо, анда экстра 2 литрден суу ичкенин кереги жок, эч кандай пайдасы жок деп айтышкан. Биздин кеңешибиз эң жакшысы суусаганда ичиңиздер, жана ошондой эле организмдердин сигналдарын уга билиш керек. Мисалы үчүн, заара кылганда зааранын түсүнө көңүл буруш керек. Эгер коюу түс болсо, анда аз суу ичип атам деп түшүнөсүз. Ал эми эгерде ачык түстө болсо, ачык сары болсо, анда жетиштүү суу ичип атам деп түшүнсөңүз болот. Биздин үчүнчү миф. Муздак аба сасык тумоого алып келет. Кичинекей кезибизде же болбосо ата-энебиз ар дайым бизге айткан: муздак абага чыксаң, анда ооруп каласың деп. Ал эми чындыгын карасак, сасык тумоону козгогон бул вирус муздак аба эмес. Эми ошол муздак аба биздин иммунитетибизди начарлатышы мүмкүн. Ал эми изилдөөнүн натыйжасында муздак аба сасык тумоону жаратпайт. Биздин кеңешибиз: кийимиңиздерди туура кийиңиздер, суук болсо жылуу кийиниңиздер. Ал эми муздак абадан коркуп, үйдө бекинип, үйдө жата берген ал дагы жол эмес. Бүгүн биз сиздер менен 3 миф жөнүндө талкууладык. Вирустардан каршы антибиотик эмес. Экинчиси, сөзсүз түрдө 2 литр суудан ичип туруш керек деген дагы бул биз үчүн миф экен. Жана ошондой эле сасык тумоону муздак аба жаратпайт экен. Эгер сиздер дагы башка медициналык мифтерди билсеңиздер, комментарий аркылуу калтырып кетиңиздер.
Жана ошондой эле ден соолук жөнүндө чындыктарды уккуңуз келсе, анда каналыбызга жазылыңыздар, катталыңыздар. Алдында